Пакистанда Карачинин аэропортуна исламчы сөйөшүчүлөр тарапынан эдилен хүжүмдөн соң юрдун эсасы шаһарларынын эклесинде хоопсуздук чаралары күчөндүрүлдү. Хоопсуздук күчөндүрмөгүн чагында Хибер Пактунхва вилаятынын хакимиятлери илкинчи кезек Пешаварын жол көзөтүүчүлүк полициясына автомат ярагыны бердилер. Ресмилер муну сөйөшүчүлөрүн хүжүм эден жагдайында жол көзөтүүчүлүк полициясынын тиз жооп бермеги укуун арттырмак тагалаты менен түшүндүрдүлөр. Кыргызстанда орус эти тараптар Рус дүйнөсү атлы курама Украинанын Бишкектеги элчиканасынын өңүндө жемленип, Украинанын күндөгүндө амала ашырылган харбий чаралары каршы протест кечирди. Онлор чаадам күнбатыры каршы чыгарылары өңө сүрүп, совет дөврүнүн айдымдарын айтты. Протестчилер Украинанын президенти Петро Порошенконун адына жазылган хатты элчикананын ресмилерине коушурмак изделер, эмма хат алмак үчүн элчиканадан эч ким чыкмады. Казахстанда адамдары жай билен өпчүн эдин атлы херекетин активистлери жүрүш кечирип, хакиме талап хатыны кошурма үчүн хакимлиге бардылар. Казахстанда жай крейне сатын алганларын бехвитлерин коруян топор адамдарын банкулен даватына хаким Ахмеджан Ясимовун катнашыгынын бардыгын айдыяр. Активистлер хакимин якын карындашынын банкын жол башчылар кеңешине кирянлигин айдыярлар. Москвада Кремлин катталындагы Гума атлы дүкөндө президент Владимир Путиндин сураты чекилген футболка көйнөктөрү сатылыяр. Бу компания Бардат Уруна атлы топор тарапынан алынып барылыяр. Футболкалардын 15 көрүнүшү ошол санда Путиндин Кремде дин жалыяндыгын шекиллендирген ва эң сыпайы адам деген жазгылы көрүнүшү да бар. Бу жазгы Кремди аннексиядан ортетли харбийлер барада нявелли сыпайы адамдар деген жөргүнлүү сөздөр талгы берер. Сиз күнүң тиязеликлери менен тааныш болдуңуз.